Ассалому алейкум, туугандар! Мынакей, бүгүн жанагы машинаны покрасочный эмеге келдик, кабина курабыз, вентиляционный кабина. Адамдын эмесине, ден соолугуна пайдалуу да бул, как говоря. Воздух кирип, катуу воздух менен соруп чыгып кетет. Краска сразу чачканда эле ылдыйына тартып кетет, өйдөдөн свежий воздух түшүп турат. Ошону бүткөндө дагы бир көргөзөбүз го. Азыр башталды. Мына, биринчи эмесин тургуздук, жесткий кылыпчы. А могу болсо өзүнүн заводской эмеси. Короче, ийилип кетет да мындай буралыпчы. Анан деп элеп турам, мына, ийилип кетет бул. А могу эмеден, чоң профилден. Кытайлар ушундай дешевканы салат да, а бул катуу мондай. Вот ошол. Ушуну азыр полный курабыз и бүткөндө, запускать эткенде дагы көргөзөбүз го. А бул эмелери, бул вентиляторлору, подача воздух, анан вытяжкалары бар. Вытяжкасына могу чоң агрегатты коебуз, получается, катуу соргонго, а экөөгө могуну киргизебиз подачага. Ошол ушундай жумуштарыңар болсо деле кайрыла бериңиздер, ишеничтүү түрдө, кепилдиги менен, надежный кылып куруп беребиз.